қадырлы қонақты тосуға даярды қылдаттық менен жүрді. Бейіштей болған жаратылышыңыздың беделін ұшындан біліңіз. Протокол қоқсыздық болмаса, мен ішіне кіріп асып, соменен ойнайтын. Біздің қонақтарға Қырғызстанға болған сапары шын әле фантастика болды көрінеді. Fantastic, this is my first visit. Ал арча менен айқалышқан сұлулық. Жаңы басқышта жанданған қызматташтық. Мындай бізге деген жоғарғы деңгейдегі сапар жасаған, бұл деген ошо белгі. Инвесторларға жағымды шарт түзген Қырғызстан. Шетелдік инвесторларға зарыл болған кепілдіктер жаңа артықшылықтарды берудеміз. Екі тарапты терең ымала. Малайзияның премьер-министрі Ануар Ибрагимдің Қырғызстанға болған ресми сапарындағы қызықтар алды да, анда сөз башынан болсын. Жапа тұрмақ даярдық Малайзияның премьер-министрі Ануар Ибрагимдің Алатауға болған сапары жағымды өтісінен қалар бергендей. Жалпыға малымды қаражаттарын екі өлкенің экономикалық байланышы қызықтыруда. Ичкериде визиттік карталарды алмашып, екі өлке дипломаттарының маңайы мықты. Аларча чатырының алдында екі өлке делегация мүшелері тізіліп, салтқа айланғандай алғач ардақты қонақты салтанатты тосу әземі башталды. Официалды салтанаттан кейін Малайзияның премьер-министрі және президент Садыр Жапаров тар жүреді сөйлеушілер жүргізу үшін Аларча мемлекеттік резиденциясына келіп бара жатқанша. Бұл жолығушу екі өлкенің қызматташтығының түрді бағыттарын талқылау үшін ең жақсы аянтша болып қалды. Ануар Ибрагимді жылу тосып алған президент Садыр Жапаров аның сапарының маңыздылығын белгіледі. Мемлекет басшысының айтымында бұл мәмілелердің мұндан ары өнігішіне түрткі береді. Учурда заманбап санариптік технологияларды киргизүү, социалдык маанилүү объектилерин куруу жана модернизациялоо боюнча иштер жүргүзүлүүдө. Ушул багыттарда Кыргызстан үчүн жаңы технологиялар, жаңы билим, жаңы инвестициялар керектелип жатат. Бул үчүн менин жеке көзөмөлүм астында жагымдуу инвестициялык климатты түзүү боюнча бардык чаралар көрүлүп, шетелдик инвесторлорго зарыл болгон кепилдиктер жана артыкчылыктарды берүүдөбүз. Біздің өлкелер 32 жылдан бері қызматташып келе жатқанына қарабастан, өліктөштіктің потенциалы толық ішке аша елек. Ошол себепті атайын Қырғыз-Малайзия біргелешкен комиссиясының іші жанданат. Тараптары бұл мамилеге жаңы дем береді деп есептешет. Азыркы күнгі өлкелеріміздің ортосында келішімдік құқықтық база түптелді. Бірақ үшірдің талауына және біздің қызматташуыны мұндан ары бекемдеуге зарыл болған жаңы келішімдер менен мақұлдашуларды иштеп чыгышыбыз керек деп ойлойм. Ошентип жакында Бишкек Куала-Лумпур аба каттамы ачылат. Учурда бул маселе боюнча сүйлөшүү процесси жүрүп жатат. Аба каттамдарын түзүүнүн алкагында кыргыз тарап Малайзиянын аба мейкиндигине 5-чи даражадагы эркиндикти берет. Өтө күчтүү делегацияны алып келдим. Баш 5 министрди өзүм менен алып келдим. Алар Кыргызстанга берген маанилүүлүктү билдирет. Біз екі тарапту мамлелеріз андан ары тереңдейт деп ойлойбуз. Туризм, инвестиция, туризм, культура жана ең негізгісі достық мамлелер жана екі тарапту мамлелерізді бекемдейт. Екі өлкенің ортосындағы түз ауа қаттам, мұндан арқы қызматташтықты ар тараптуу өліктүрүүгө көпүрө болот. Анткени экономикалык байланыштан да эки элди байланыштырган окшоштуктар бар. Эми биздин алыстыгыбызды эске алганда биз Малайзия менен көбүнчө баягы саясий байланыш көбүрөөк күчүндө болот окшойт, экономикалык байланышка караганда. Бизге эмне берет эми бул баягы кызматташтык? Алыстык деле эмес азыр. Анткени ошондо деле азыр деле мындай жүгүртүү болуп атпайбы? Соода саттык.
Биздин деген статистикага караганда 18 миллион доллар барбир жүрүп атат да. Алардын статистикасында 35 миллион болуп атат доллар. Анан бул деген эмне болот? Туризм тармагы болуп атат. Анан деген кийим тигүү, электрониканы алып алуу, мындай иш кылып ошол эми тармактар бар. Негизгиси эми алар булар деген жакшы жери кайта биздин регионго деген мындай жакшы карап атышат. Регионалдык ошол топто деген Малайзия мындай абдан өзүнүн абройлуу эмеси бар да, ордуга. Анан аларда деген алардын исламы да мындай жумшак ислам да. Чыгыш Азиянын өлүккөн өлкөсү, Орто Азия чөлкөмүндөгү өлкөлөр менен ар тараптуу кызматташууну жандантууда, айрыкча Кыргызстан менен саясий экономикалык алаканы тереңдетүү Малайзиянын артыкчылыктуу багыттарынын бири. Mr. Welcome to Kyrgyzstan. Yeah. How do you like Kyrgyzstan? Fantastic. Жаратылыштын кооздугуна көзүм тойбой турат. Тоолоруңар укмуш экен. Мен Борбор Азия өлкөлөрүнө болгон сапарыбызды Кыргызстандан баштаганыбызга абдан кубанып турам. Эми эки өлкө мамилелер боюнча айтсак, жыйынтыгын жакынкы арада көрөсүңөр. Бардык багыттагы кызматташтык эми болуп көрбөгөндөй жанданат. Алдыда Кыргызстан менен Малайзия соода экономикалык, маданий, гуманитардык жана башка тармактарда биргелишкен долбоорлорду ишке ашырышат. Эки өлкө лидерлери Кыргызстан менен Малайзиянын ортосундагы кызматташтыкты ар тараптуу активдештирүү жөнүндө биргелишкен билдирүүгө кол коюп, жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү үчүн билдирүү жасашты. Бүгүн биз урматтуу премьер-министр менен бирге эки тараптуу кызматташуунун учурдагы абалын жана мындан ары өнүгө турган дараметин кеңири талкуулап, кызматташуунун жаңы багыттары боюнча пикир алмаштык. Атап айтканда, айыл чарба, туризм, энергетика, энергиянын кайра жаралуучу булактары, тоо-кен, инфраструктура, маалымат технологиялары, халал индустрия жана экономиканы өнүктүрүү жөнүндө сүйлөшүүлөр болду. Ал арча менен айкалышкан сулуулук. Алтынчы май Аларча мамлекеттик жаратылыш паркында өлкөгө расмий сапары менен келген Малайзиянын премьер-министри Анвар Ибрагимге арналып этномаданий программа уюштурулуп жатат. Эл башында композиция отурулуп, анасы айтып аткандагы. Бул мырза Малайзиянын туризм министри мүнүшкөрдүн бүркүт таптаганына кызыгып, жада калса тууруна бүркүт кондуруп сүрөткө түштү. Туризм Малайзиянын экономикасынын чоң сектору. 2012 жылы Бириккен Улуттар Уюму, бүткүл дүйнөлүк туристтер уюму Малайзияны эң көп туристтер келген 10 өлкөнүн катарына кошкон. Бул өлкө туризмден 2018 жылы дээрлик 60 миллиард доллар тапкан. Демек Кыргыз тоолоруна суктанган Малайзиянын туризм министринин биздин өлкө менен бөлүшчү тажрыйбасы бар жана Кыргызстандын туризм сектору бул өлкөнү кызыктырат. Биздин өлкө тропика джунгли токойлору менен өзгөчө. Бирок сиздердин жаратылыштын өзүнүн керемети бар экен. Эми түз байланыш түзүлүп жатат, ошондуктан Кыргызстан менен туризм секторунда кызматташууга кызыктарбыз. Ал үчүн алгачкы кадамдар жасалып жатканын айта кетейин. Алаңгыча өлкө лидерлери келгенде аларды төкмө акындар, алыптар баатырлары жана аталар изи улуттук кийимчен кыздар тосуп алышты. Welcome to Kyrgyzstan, dear Mr. Anwar Ibrahim. Лидерлерге аталар изи кыргыз улуттук кийимдер коллекциясынын көргөзмөсү тартууланып, бүркүтчүлөрдүн, жаачылардын жана тайганчылардын катышуусунда салбурун салттуу мергенчилеринин элементтери көрсөтүлдү. Анвар Ибрагим мырзага эң эле кызыгы аларчанын койнунан шарактап аккан суу болду. Аны барып жанынан көрүү үчүн протоколду да бузууга туура келди. Протокол коопсуздук болбосо мен ичине кирип алып суу менен ойнойт экен дейт. Уруксат бересиздерби?
кол менен сузуп алып ичесин. We can even drink this water. Ошентип, Малайзия премьер-министри Январ Ибрагим Мырзанын Кыргызстанга болгон сапары Аларча жаратылыш паркынан жыйынтыкталды. Мындай жылуу коштошуу эки өлкөнүн бардык тараптан кызматташуусу тереңдей беренин кабар берет. Көчө сүйлөшкөн негизинде бардык тараптар боюнча сүйлөштү. Өзүңөр билесиңер, Малайзия бул чоң мамлекет. Азиядагы чоң жолбоштордун бири да. Экономикасы күчтүү, нефти, газ, анан жаңы технологияга булар багытташташты да. Анан банк системасы аябай күчтүү буларда. Ошондуктан биз ушу бардык тарап менен президент, премьер-министр сүйлөшүп, анан азыр жол картасын кабыл алып, чоң декларация кол коюп атыпбы. Бул болсо ошо биздин министрликтер жанагы билим тармагынан, технология тармагынан, банк тарабынан, соода тармагынан, анан эң негизгиси Малайзия менен Кыргызстандын ортосуна түз авиа каттамын ачабыз деп сүйлөштүк да. Он жетинчи май президент Садыр Жапаров Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысынын орун басары, Бириккен Улуттар Уюмунун терроризмге каршы башкармалыгынын башчысы Владимир Воронковту кабыл алып, Кыргызстан менен буунун ортосундагы кызматташтыктын актуалдуу маселелери боюнча пикир алышты. Я уверен, что ваш визит в Бишкек придаст дополнительный импульс развитию сотрудничества Кыргызстана в рамках ООН в области противодействия терроризму и предотвращения экстремизма. Барлашуунун жүрүшүндө президент Садыр Жапаров 2027-28 жылдарга Бириккен Улуттар Уюмунун коопсуздук кеңешинин туруктуу эмес мүчөлүгүнө Кыргызстандын талапкерлигин көрсөтүү тууралуу айтып берди. Шайлоо Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 80-нчи сессиясында 2026 жылдын июнь айында өтөт. Кандидатура нашей страны поддержана всеми государствами Центральной Азии, в связи с чем в Совете Безопасности Кыргызстан будет представлять регион Центральной Азии и продвигать повестку дня региона. Мы надеемся в скором будущем, в случае избрания, стать ответственным членом ключевого органа ООН, его Совета Безопасности. Өз кезинде Владимир Воронков Садыр Жапаровко жылуу кабыл алгандыгы үчүн ыраазычылык билдирип, Кыргызстандагы укук тартиби жана улуттук коопсуздук органдарынын даярдыгынын жогорку деңгээлин, контртеррористтик күн тартибин илгерилетүү үчүн күчтүү мыйзамдык база түзүлгөнүн баса белгиледи.